Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар! Бишкек кабар сиздерге кайрадан Бишкек шаарындагы Рио унаа базарындагы аралаш унааларды, тактап айтканда, немис унааларды, мына катарынан тизилип турган баардык унааларды силерге бааларын билип бермекчибиз. Ушул сиз көрүп турган унаалар баалары канча болду деген суроолор болсо, биз азыр сиздерге чагылдырып беребиз. Андыктан биз менен бирге болуп, видеону аягына чейин көрүп, сөзсүз түрдө лайк басып, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Башка каналдарга которулбастан, бизди аягына чейин көрүңүздөр. 2005 жылы чыгарылган 3,2 объемдогу дизель Мерседес, автомат, 6200 доллар, 0707 75 55 76. Гольф 3, жашыл түстүү, өтө таза десек болот. Балким, жасалганбы, бирок ушул унааны дагы силерге көрсөтүп коеюн деп чечтим. Бирок негизи сатылат болуш керек, бирок описаниясы, номери, эчтеке жазылбаптыр. Биз андан кийинки универсал кара түстөгү сешканы көрсөтөбүз. 1,8 объем, компрессор, 2005 жыл, автомат, 5500 доллар, 0707 75 55 76. Passat, ак түстө универсал, B3, жылы 92, объем 1,8, механика, 170 000 сом, 0557 92 50 50 деген номерге чалыңыздар. Ак түстө седан Passat, жылы 88, объем 1,8, моно, 120 000 сом. Абалы деле жакшы экен, бирок баасы арзан, бирок абалы жакшы. Ford Focus универсал, көк түстө турат, жылы 2002, объем 1,8, бензин, 180 000 сом. Volkswagen Passat B5 Plus, автомат, 2001, объем жазылбаптыр, 3900 доллар, 0555 922 744 деген номерде турат. Мындан кийинки правый руль BMW унаасы турат, 525, 2002 жылы, автомат. Баасы тилекке каршы келишимдүү дейт. 0552 01 82 13 деген номерге чалып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Гольф 4, кара түстө универсал, объем 1,9 экен, 5500 доллар. Бир хозяин экендигин эске алып коюңуздар. Абалы бирок идеал деп жазыптыр. Сыртынан деле көрүнүп турат идеал состоянияда тургандыгы. Бир гана коробкасы автомат экендигин жазып коюптур. 0555 32 25 62 деген номерде турат. Audi B4 унаасы же A4 унаасы, мен толук билбей калдым, бирок сиздер чалып, сурап көрүңүздөр. Кызыл түстө Passat B3, газ менен дагы жүрөт экен, эске алып коюңуздар. Жылы 91, объем 1,8, механика, 155 000 сом, 0558 80 01 13. Бул жерде дагы бир Мерседес унаасы бар экен, бул дагы толук маалымат жазбаптыр. Анда кийинки Nissan Primera, жылы 2002, объем 1,8, 3200 доллар дейт. Абалы өтө жакшы дейт. 0555 40 82 82 деген номерге чалып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Nissan Almera Tino унаасы, жылы 2005, объем 1,8, 3900 доллар, механика, 0555 40 82 82. Audi A6 универсал, жылы 2002, 2,5 объем, дизель, автомат, 3900 доллар, 0557 87 51 15. Кабанды дагы көрсөтүп кетебиз сиздерге. 140 кузов, автомат, жүзүнө 10-16 расход кылат деп жазыптыр. Жылы 95, объем 5, 4100 доллар, 0555 12 85 24 деген номерге чалып, сүйлөшүңүздөр. Гольф 3, жылы 95, объем 1,8, автомат, 2500 доллар. Вложение не требует дейт. Абалы бирок чынында таза экен. 0556 12 85 24 деген номерде турат Гольф 3. Бул жерде дагы бир сиздерге эскертип кетейин, өтө абалы жакшы дагы бир Audi A6 унаасы турат. Жылы 2001, объем 2,4, бензин, коробкасы механика, түсү металлик дейт, серый металлик дейт. Салону серый кожаный дейт, титан дискада турат. Абалы өтө жакшы дейт, бир хозяин экен, Швейцариядан келген. Бирок эске алып коюңуздар, 4WD экен. Сиздер комментарийде ушул 4WD унаасын дагы сурагансыздар, мына бул жерде бар экен. Баасы 4000 доллар. Номерди жазып алыңыздар: 0705 44 37. 71 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Мындан кийинки өзгөчө бул жерде дагы бир ешка унаасы турат, өтө сонун деген. Жылы 93, объем 2,2, механика, 4500 доллар, пробеги 264 000 километр жүргөн. 0708 08 70 08. Караңыздар, өтө өзгөчө экен, сонун турат. Ал эми биз бул бурчтагы Audi A6 унаасын дагы көрсөтөбүз азыр. Жылы 2003, объем 2,4, 4500 доллар, 0555 08 86 35. Абалы өтө таза экен, өтө жакшы состоянияда сакталыптыр, көрүп коюңуздар. Жылы 99-жылы чыгарылган эки объемдогу дагы бир Миленумду сиздерге көрсөтөбүз. 3900 доллар, 0554 88 50 50 деген номерге чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот экен. Бул жакта турат. Биз бул жакта кийинки ак түстөгү Мерсти көрсөтөбүз. Азыркы учурда от алып турган учур экен. Толук маалыматты алып берели. Жылы 2000, объем 2,6, автомат, жүзүнө 8-12 расход кылат деп жазыптыр. 4400 доллар сурап атат экен. 0500 30 10 00 деген номерге чалып, ички салондорун дагы көрсөтүп коелу, сүйлөшүп көрүңүздөр. Коробкасы автомат. Mitsubishi. Жылы 2004, эки объем, расход 8-9 деп жазыптыр. 0709 33 09 99 деген номерде турат. Audi A6 2001, 2,4, баасы бул унааныкы тилекке каршы келишимде деп коюптур. 0709 93 19 09 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Audi Allroad унаасы, пробег оригинал дейт, жылы 2000, объем 2,7, 3700 доллар сурап атат экен. Кара түстө турат үстү, ал эми эки четтери жана ошондой эле алды, арты күмүш түстө турат. Audi C4 көрсөтөбүз. Срочно дейт, жылы 95, объем 2,6, 200 000 сом, 0703 34 35 93 деген номерге чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Бул жерде ПТшка Мерсти көрсөтөбүз. Жылы 92, автомат, 2,3 объем, баасы болсо 4160 000 сом сурап атат экен. 0700 00 43 55 деген номерде турат. Сыртынан дагы абалы, көрүнүштөрү жакшы экен. Passat B4, жылы 95, объем 1,8, кондиционери бар экен, абалы өтө жакшы дейт. Баасы тилекке каршы эмне үчүн жазылбаптыр. Эгерде сиздер ушул жакшы, абалы таза унааны издеген болсоңуздар, 0700 22 22 12 деген номерге чалып баасын билип көрүңүздөр. Toyota Avensis, жылы 2002, объем 1,8, 3500 доллар, 0700 22 22 12 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Ал эми бул жерде көрүп турасыздар, азыркы учурда Кореядан келген унаалардын бирөөсү экен. Hyundai Sonata унаасы турат. Пробеги 83 000 километр жүрүптүр. Жылы 2012, объем 2,4, автомат, алты ступкасы бар экен, эко режими бар экен. Американец дейт, растаможка болгон. 9500 доллар, 0708 54 30 39. Ушул унаанын ички салондорун дагы көрсөтүп коелу. Артынан дагы көрсөтүп коелу. Ушул унаанын кандай болду экен деген суроолор болсо, көрүп коюңуздар. Биз бул жактагы Subaru Forester'дин дагы жаңы үлгүсүндөгү унааны көрсөтөбүз. Жылы 2008, пробеги 104 000 жүрүптүр. Коробкасы автомат, типтроник дейт, объем 2,5, 0502 70 44 44. Nissan Almera Tino унаасын дагы көрсөтүп кетебиз. Жылы 2000, пробег оригинал, бензин, объем 1,8, коробка механика, 3000 доллар, 0559 63 63 60 деген номерде турат. Ford Mondeo, жылы 2003, 2 куб, пробег оригинал, механика. 2800 доллар. Ford Focus, Ford Mondeo, кечиресиздер, универсал. Биз анда, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул катарыбызда турган унааларды көрсөтөбүз дагы жыйынтыктайбыз. Toyota Lexus экен, кечиресиздер, Lexus RX 300, жылы 2002, автомат, 3000 доллар, 0554 525 444. Кайрадан Мерсти көрсөтөбүз сиздерге. 2004, 2,2 объем, дизель, автомат, 0554 525 444 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Ал эми бул капталдагы турган унааларды жана ошондой эле башка унааларды сиздерге кийинки чыгарылышта чагылдырып беребиз. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Ал эми баасы жазылбаган унааларды сиздер эгерде издеп жүргөн болсоңуздар, биз айткан номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр.